Ассалому алейкум, кандайсыздар, туугандар? Ден соолуктар жакшыбы? Биз ушу Эмилдин акеси болобуз. Мына Жазгүл карындашым, ол менин неберем Эдил. Биз ушу акелери кабар алганы келдик, булар кандай экен. Мына видеодон кийин үйдө жатышка болбой калды, барып бир кабар алып келеличи деп. Мынакей, булар жакшы эле ынтымактуу болуп эле жашап, Эдил, мынакей уулум, отжиманияларды жасап, азыр канчаны жасайсың энди, Эдил? Эми 15 же 11 жетесиң. Эми болот ошо, уулум, ошо секин секин күнүгө бирден кошуп бара бересиң. Кудай кааласа, бирден бирден кошуп бар да. Жазгүл, эми бул жанагы видео таркап кетиптир да, карындашым. Мен ушу элдерге туура бир айтып койгула сөз, бир ооз сөз сүйлөп. Ошо баарыбыздардан кечирим сурайбыз. Эми кантсе дагы атасы экен да, эми эч качан баласын жаман бол дебейт. Анан эми бала экен да, кайсарланып, мен жасабайм, жасабайм дегенден жасай. Эми карантинде баарыбыз үйдөбүз дагы, эс кошуп кетпе, балам деген жакшы эле ойдо эле неметкен болчу да атасычы. Анан балам уйкудан туруп, баягындай кайсарлык неме тутуп калган экен ошол, анан. Кайсарланып калдың да, уулум. Чоңойгондон кийин чемпион болосуңбу? Ооба. Мында ал, чемпион болом деп көрсөтүп коеюн колуңду, мында ал. Эмилбай энди, ооба, молодец. Чемпион болот. Мына биз ушу келип, өзүбүздүн ушу экөөбүздүн баласы келип, кабар алып сурадык, эч жериңе кат тийбеди, жок, сезбейт аны. Элдер эле бир башкача жанагы кылып бериптир да. Менди түшүнбөстүккө мындай сиздерге түшүндүрүп, өзү деле айтып берет го мына укам. Ушу балам экөөбүз уже кечээ түшүнбөстүк болуп, видеого тартылып, ошондо видео тарап кеткенине өзүбүз деле өкүнүп отуруп. Биз семьяда негизи ошо баламды жакшы көрөм, өзүмдүн балам, мен бирөөнүн баласын урган жокмун. Ушу мына апасы өзүбүз болуп, ушу эч бир неме болгон жок бул жерде. Ушу балам экөөбүз ошо кечээ кичине ушу тренировка кыл, отжимание жаса деп, бул да баягы көптүгүн алып, кичине неме кылып, уйкусураганбы же жасагысы келби, ошодон баягы ар ким ар нерсени айтып, баласын жаман көргөндөр бар, жек көрөт, тиги бу деген. Ким эле баласын жаман көрсүн?